Ассаламу алейкум, каналдын катталуучулары жана кой сүйүүчүлөр. Мына сынакка бир дос баланын үйүнө келдик эле, козун бир тартып коеюн деп. Француз деген, француздун линиясынан кочкор бар экен, аты Байкал дейт. Ошонун пробниктери. Машалла. Канча айлык козу? 1 айлык кочкор. Адамга жакындагы экен, качпайт экен, кайра өзү келип. Кой берсеңиз. Барон. Барон, кел. Мә. Машалла. Кана, турчу, келчи бери. Сүрөткө түшүп кой, сүрөткө. Адамдан качпайт экен. Кулактары да сонун экен, жатыштары. Азыр мунун атасын дагы көргөзөбүз. Атасы сатылабы, сатылбайбы? Жок. Сатылбайт экен. Бирок ошонун дагы бир чоң баласы бар экен, ошону сатууга чыгарабыз, азыр тартабыз. Мына ушул кочкор жаңы эки тиш болуптур. Линиясын айтып койсоң. Бульдозер деген атактуу кочкордун прямой козусу экен. Энеси жактан Энеси жактан Йобан. Энеси жактан Йобаныкы экен. Мына тумшук, горбонос кулак. Азыр параметрлерин ченеп көргөзүп беребиз. 21 кулак. Боюн ченечи. 94, 93. Эки тишке өтө сонун. Машалла, жакшы. Ширин. Ушул Кол разрез. Кол разрез экен, куйрук тике экен. Ушул сатылат экен. Баасын канча деп коебуз муну? Баасын сүйлөшөбүз, а? Приблизительный баасын айтып кой, анан сүйлөшүүчүлөрүн айтабыз да. 4000 доллар сурап атат экен. Сүйлөшүү жолу бар экен. Дареги болсо дача сууда. Номерин описанияга калтырам. Анан чалып, жазып сүйлөшө бересиздер. Дагы барбы тартатыбы? Мына, машалла, мына жанагы эң биринчи башында тартылган козу кочкордун атасы, француздун линиясы. Машалла. Бул азыр кубутта жүрүп иштеп аткан убагы экен, арыктап. Бүт койлорду чыгарып бүттү дейт. Ошон үчүн арык кезиндегиси. Мунун азыр бул сатылбайт, сынакка. Жанагы козуларын азыр мындан кийин дагы тартабыз, ургачы козуларын, пробниктерин көргөзөбүз. Машалла. Кочкордун бою канча? 1.5. Бою 1.5, кулак 22. Кулак 22 дейт. Канча тиш кочкор? 8 тиш. Ушул кочкордон азыр пробник козуларын көргөзөбүз. Анан кыздарын, балдарын Кудай буйруса алам деген ниетиңер болуп калса, номерин описанияга калтырам. Жазып, чалып, брондой берсеңиздер болот. Сатасың да, тууза. Козулар келишим бар. Козулары келишим баада дейт. Машалла. Эми муну сатылбагандан кийин боюн ченеп көрсөтпөй эле коелу. Азыр пробниктерин көргөзөбүз. Сатыла турган козу ушунун козу кочкору бар экен. Ошону да көргөзөбүз азыр. Мына кочкор атасы, могу ургачы козусу, пробниги. Машалла. Бу канча күндүк козу? 20 күндөн өтүп. 20 күндөн өткөн ургачы козусу. Бул сынакка кылгандар жакшы оюңарды комментарийлерде калтырып, баалап кетиңиздер. Жакшы козу экен. Мына 3 айлык козу кочкор. Бул сатылат, туугандар. Алам дегендер, кызыккандар болсо чалып байланышасыздар. Мунун баасын канча сурап атабыз ушунда? Мунун баасы 3төн. 3000 доллар сурап атыптыр. Сүйлөшүү жолу бар, а? Ооба. Сүйлөшүү жолу бар. Мына эркек козусу, туугандар. Мына атасы. Атасынын бою 1.5. Так. Мунун куйругун разрезин тартып коелу. Мына Зеркал. Зеркальный куйрук, тике. Сооруда жабышкан, ылдый салаңдаган эмес. Козусун көрсөтсөң. Мына козусунун куйругу разрези менен, машалла. Мына кулак жатыштарына баа бериңиздер. Өтө сонун. Берекесин берсин. Мына козу кочкор. Ким кочкор кылам десе, уруктукка десе, мына өкүнбөйт. Кулак жатышы, ширина, Узундук баары бар экен. 3 айлыкка бул өтө чоң, сонун, туугандар. Мына кийинки дагы бир козусу ушул кочкордун силерге. Бул дагы сынака, туугандар. Бул эркек ургачы. Эркек козу канча күндүк? 1 айлык окшойт, э? 1 айлык. Кулак жатышын караң, машалла. Бул бир аз кызылыраак экен, бирок агарып кетет экен. Мына беттери агарып баштаптыр. Куйрук мына разрез четкий. Кочкордо разрез жок болгону менен атасында козулары бүт, машалла, разрез менен түшүптүр. Мына атасын дагы бир сыйра көрүп алыңыздар. Ушул козуларды кызыккандар болсо, ээси менен байланышып көрөсүздөр. Балким, сатышы да мүмкүн баазы келип калса. Бирок азыр сынакка деп гана чыгарып атат. Мына кулак жатыштары. Ошол описанияда номер калтырам, туугандар. WhatsApp бар ошо номерде. WhatsApp бар, видеолорун жибер десеңиздер, жиберет, көрүп байланыша бересиздер. Болду, кой. Болду, э?